силерге мына бул эмени жапса дагыз аккаунт мен бүгүн дагы ушул аккаунтка эме келди да атака келди двойной двух факторный кылып койгонбуз анан буза албай жатат эми муну бузса деле мен любойдун эмесинен фейсбугунан чыгып берсем ошону поделиться кылсаң керек милиция мына 2 күндөн бери мына силердин колдооңор үчүн 2 күндөн бери милиция чакырбай калды милицияга айтып эле коеюнчу барбайм барбайм МВД эмес РОУД эмес ГУВД эмес кимиңер чакырбагыла барбайм милицияга көрдүм силердин отношенияңарды Жумалиевди айтсам кайра уруусу күч болсо кайра эмесин жыгат деп коет жанагы кыргыздардачы достор лайк койгула ушунун баарын поделиться кылгыла поделиться кылгыла мен силерге оюмду айтайынчы менин оюм төңкөрүш деле эмес мына айтып коеюн но эгерде эл чыгып алса могу бийлик сынат айтып эле коеюн могу бийлик сынып калат бул бийлик жетчү жерине жетти бир да больница да ИВЛ жок мэрияны айтайын мэриядан баштайын жарым жылдан бери ыйлашты ыйлашты кана 6 койка салып койбоптурсуңар азыр мына койду баарын газпромго бир школдорго тигиндей мындай спорт залдарга дарыңар жок эмне зачем ачтыңар 640 миллион келди деп айтып аттым эле 647 миллион экен миллион доллар келди кана кана каждый областка деген момундай коюшпадыбы мисалы россияда айтпайм өзбекстанда бизде гана эчтеке коюлуп атыптыр анан достор силер бир турсак азыр маякта азыр көп адам өлүп атат көрүп атасыңар эми жаннаттан болсун тиги мына эме да өлүп калыптыр жанакы олигархыбыз чыныбай акунович да өлүп калыптыр бейиштик болсун эми жаман мактыне жамандап айтты өлгөн кишини анан достор эң көп чалган силерге бир отчет берип коеюнчу ушуну мына силердин вопросторуңарга жооп берип коеюн отчет берип коеюн эң көп чалган таластын эли деп айтып атам ат башынын эли абдан көп чалышты бир 200 киши чалышкан мага ат башыда жанакы эмени коебуз дегенде 200 киши чалган түшүндүрүп бергенбиз баарына достор биз мындай түштүктүк түңдүктүк дебейличи мен өзүм көлдөн болом чистый кыргызмын айтпадым беле баарыбыз могу чоң казакка биригеличи баарыбыз чоң казакка бирикпеген эл болбойт бул кыргыз эмес болуп калат же кыргыздын душманы болуп калат достор силерге рахмат ушунча көп поделиться кылгыла баарын поделиться кылып поделиться кылып салгыла баарыңар мага подписываться эткилечи муну өчүрсө дагы качабыз буну эгерде талкаласа дагы качабыз мен просто могу талкаланып калган жана фейсбук страничкама аябай жалко ушунча көп сүрөт бар эле ушунча путешествияларым бар эле ушунча жазган бир статьялар бар эле жалко но эми достор азыр бир турбасак бизди Петр Первый келип оңдобойт мисалы могу бүгүн таластыкта да талас жөнүндө сүйлөшөлүк таластан эң көп чалгандар таластык жигиттер да чоң казакка биз даярбыз дейт эмне кылалы сыймык айтчы акыл үйрөтпөйбүз дейт а көлдөн чалса же бир жерден чалса эле акыл үйрөтөт эмоция кирбечи эми хорошо кирбей эле коеюн эми кандай жашайлык дальше мына шалтурук өкмөт шалтурук болуп калды бийлик президенти менен кошо бүттү уже эчтеке жардам бере албай калды бизди достор тигинин проекция анан путиндин проекция обаманын проекция трамптын проекция дебей эле койгула биз элбиз элден чыкканбыз ушуну өзүңөр көтөрүшүңөр керек ушул мен айтып атканды өзүңөр көтөрүп поделиться кылып чоң казакка кирелик баарыбыз чоң казак деп туруп туралычы биздин элдик коом болсун чоң казак деген мисалы выборуна деле мындай эмебиз жок биз выбор мисалы өткөрүш керек экен биринчи күнгө чейин ошону өткөрүп койдук мейли деп не бар не жок деп чоң казак алга биригели достор бириккилечи мен элдин атынан айтып атам да анан мага бүт бийлик каршы бүт каршы болуп атышат бүт баарычы канча деген балдар келип атат туралык сыймык байке революция кылалык деп атышат токтотуп атам кое тургулачы кое тургула эми азыр момундай пандемия болуп атат момундай элдер кырылып атат азыр өлгөндүн үстүнө көмгөн кылбайлы деп ачык эле айттым
миң деген балдар жазып атышат, сыңыкпай кет, тур деңиз, туруп кетелик деп. Эч кимди укпайбыз дейт. Моу, достор, эски саясатчыларым барым, токтот кулачы. Ошол силерди 30 жылда ушуга алып келди. Бизде айтат, планыңар эмне дейт. Планыбыз чоң казактын адилеттүүлүк, акыйкаттык, калыстык болсун. Бүт жерде эл тең жашасын. Олигархтардын, бир 200 олигархтын биз кулу болбойбуз. Биз шундай квартирада турбашыбыз керек, баарын квартира сош керек. Эмнеге Жумалиевдин эле 150-200 квартира? Андан көп экен даже. Мына жакында эле чыкты Разакова Баканбаевага. Глейген 12 этаж үй салып койуптур. Бүт баары анынкы экен. Эмнеге эле бир кишинин 500 квартирасы болот? А, биздики, биз эмне? Бул жашоого гастарбайтер болгону келдик белек. Орустардын богун жүйүл деп келдик белек. Американистердин сиделкасы болол деп келдик белек. Достор, бизден өзүбүздөн кетип атат. Өзүбүз кичине эмерек болуп атабыз. Бир жерди угалчы, достор. Мен мисалы моу Талас жөнүндө кая баштап койдум, айтып бүтөйүн. Мисалы мен Европада көп жүрдүм, Европада көп жүрдүм. Көп бир 20га жакын мамлекетин көрдүм Европанынчы. Мисалы моу жаным күйүп кетти да ошондо. 1 килограмм эмес, 600-700 грамм го дейм мындай эмедечи 500 граммбы 11 евро турат экен. 11 евро фасоль 11 евро 800 900 сом турат экен да. Мисалы Европанын глобус народныйларындачы 900 сом. А бизден 30 сомдон күзүндө алып атпайбы? Мындай барып, то есть везде бул эменин да эмгегин жеп атат моу дыйкандардынчы. Эгерде фасоль 1000 сомдон болуп атса килограммы Европада. Эмнеге бизде 30 сомдон алат? Анан суроолоруңарды бергилечи, достор. Кандай кылалы? Баарын силер менен сүйлөшөлү. Кушуну поделиться кылалы, лайк баскыла. Силер бизге тургула, биз силерге эмен биз юрист катары, прокурорский катары силердин таламыңарды талашалык, достор. Сен уже процент ак сүйлөп жатасың. А, 100%. Революция жүрөктө болсун, андан башка революция туура, достор, революция жүрөктө болуш керек. Азыр чыгып, мунун баарын мародёрство этип салганда, такыр өлөбүз, такыр болбой калат, такыр. Мындай туура эмес болуп калат. Бир да эме болбош керек мындай. Жана мисалы чыкса да Пашиняндай болуп чыгышыбыз керек. Пашинян 30 000 киши менен чыгып туруп, бир камокту сындырган жокко? Ошондой болуп турушубуз керек. Мисалы чыксак, ал биздин мыйзамдуу укугубуз чыгып спрос кылабыз. Бүт президентинен, өкмөтүнөн, Абылгазиевден элди каякка тыгып койдуңар силер? Эмне сазга тыктыңар деп сурайбыз баарынчы. Просто биз азыр өзүбүз моу жүрөктө эме кылалычы, достор, жүрөктө революция кылалычы. Биринчи аң сезимге келелечи. Кыргыз кимбиз? Биз деген эмнеге мурун великий кыргызский каганат деп айтылчу? Сибирдин баары, мунун баары. Ташкентке чейин великий кыргызский каганат деп айтылчу экен. Эми азыр эмне андай эмеспиз? Эмне азыр байкуш элбиз? Ошон үчүн достор, бизди эч ким оңдобойт. Биз өзүбүзгө өзүбүз туралык, достор. Мисалы Таластык, Нарындык, Көлдүк дебей, моу Көлдүк туугандарым айтып коет элем. Каркыра кетти. Мен жаш болуп калдым. Бир Көлдүк чыккан жок, каркыра эмне болду деп. Үзөңгү куш кетти. Бир кыргыз чыккан жок. Мына кумтөрдү уже жеп бүтүштү. Асфальтыбыз тоңдун асфальты жакшы эмес. Эми эмне деген эме мындай эмне биз шордуу элбизби ушундай шорлонгону келдик белек бияка. Азыр керек болсо эл мына мен да коркпойм ужечи. МВДнын министр чыккырса да барбайм уже все. Буларды көрдүк. Булардын ою камаш керек экен мени. Барбайм. Эл элге айтам мен сизге любой эмеден чыгып туруп айтам. Чогулабыз. Мага мына тийишсе азыр мен бийликке тийишке төңкөрөйүн деген жокмун, басалы деген жокмун. Туруп туралы азыр пандемия, азыр эл кырылып атат. Моу Анжеликага эми рахмат, бирок Анжелика ИВЛ алып бериш керек. Бул өкмөт алып бериш керек эле. 647 миллион долларды жеп коюшуп, анан эмне Анжеликалар алып бериш керекпи? Же эми дагы эле биз эл алып беребиз дей беребизби моу жардам бергендерге? Мен түшүнбөйм да. Абыл
Газиев 5G дейт, ушу 5G менен такырында интерес кармап көргөн эмесмин. Не до этого мне. Жумалиев эмне болду? Жумалиев эчтеке болгон жок. Жумалиевди полный камаш керек болчу. Бүт барын развёл, короче, Жумалиев. Бүттү. Развёл, развать этип койду Жумалиевче. Жумалиев эчтеке кылган жок. İş козгоп койду. Андан көрө Жумалиев жыргап жүрөт, мени талкалап атат. Күндө чакырып. Достор, силер тургуба, чын эле 1000 киши өлүп атабы. Казакстанда 1000 киши да өлүп атыптыр. Казакстан мен бияктыкы деп. Бизде деле Бишкекте деле 100 кишиден өлүп атат күнүнө. Мы единственное, где не сделали выплат. Масаладан дагы айтчы дейт. Масала эмне? Масала боюнча калды да. Биз эч кимдин проектиси эмеспиз, достор. Эч ким, биз элбиз, нукура эл. Бул кыргыз элин, бул чоң казак деп кимдин мээсине келет? Только кыргыздын мээсине келет чоң казак деп. Бийлик тажатты, тажатты бийлик, тажатты уже. Эчтеке политиканы сүйлөбөгөн же Асоль Молдокматовга кирсеңер, укмуш тытып калыптыр алдагы. Бүт. Ооба, Бишкекте өлүп атат. Бишкекте где-то бир 100 киши өлүп атышат. Коронавирустан 90 киши дейт. А 300 канча киши пневмония. Эч кандай пневмония жок. Бүт коронавирус, бүт коронавирус. Эл сени менен, рахмат, достор. Мына давай жүрөктөн баарыбыз туралы да. Мына силерге эмнеге рахмат айтам? Жөнөкөй эле страничка ачып туруп, мен ушул Сыймык Жапыкеев мага подписываться этилесем, 10,000 киши бир суткада подписываться этиптир. А 15,000 киши заявка бериптир. Просто 10,000 күн сайын болот экен, күн сайын ушундай болот экен да. Ошон үчүн ушуну поделитсялачы достор. Меникин аккаунтум сындырып салды да, бүт баары жазылгылачы ушуга. Бүт муну сындырса дагы ачабыз. Аяка дагы бат эле 30-40,000 киши толуп алабыз. Биз деген бийлик эмет албайт бизди. Мисалы менин эмемди жаап койсо, ошо менен жабылып калбайбыз биз. Казакстанда такырдары жок калыптыр дейт. Казакстанда согушуп атышат. Бизге көрсөтпөй эле күндө согушуп атышат Казакстанда. Сокени эмне кылабыз дейт. Сокени биз төңкөрөлү дегенде эле оюбуз жок. Просто технический өкмөт түзсүн, профессионалдарды алып келсин бир 10 баланы. Жасап койсо болот баарын. Сыймык эртең депутат болуп ошо менен кошо жок болуп болосуң белгилүү дейт. Эми коечу ушу депутат кылып койгонсуптум эле. Мо бокту жебе туда сюда дегендергечи достор өзүңөр эле жооп берип койгулачы. Ушулар деген эмелердин жугундусун ичип жүргөндөр да. Мо олигархтардын Таластан салам байке. Давай мына көрүнө Таластан салам дейт. Бийлик деп айтпай эле койгула да кеп болуп калган бийлик бийлик эми көрүп атасыңар бийликтичи мен урматтуу бийлик деген жокмун урматтуу деген жокмун эч ким мындай эле айтабыз баарын сурооңор болсо бербейсиңер достор ошим достор ошол анда ушуну эметип койгулачы баарына поделиться кылып бүт поделиться чоң группаларга чоң группаларга поделиться этип койгулачы алар мага подписка кылсын подписка көп киши болсун анан мындай биз элдер биригишибиз керек элдер бүт подписка кылсаңар үстүнө друзья эметпей эле болбол аяк болбой калды подписка кыл үстүнө подписка деген жери бар так достор в общем рахмат силерге баарын азыр моякта жаман жазып атканым баарын жөн эле блоктоп эле коем булар менен эме кылбайм заблокировать этип салам азыр каждыйын булар деген могу олигархтардын жугундусун ичип жүргөндөр кыргызстанда бир 200 олигарх бар ошонун бүт кулу болдук баарыбыз теңдик керек бизге теңдикте жашашыбыз керек лениндей эле жашашыбыз керек ленин айтканда кандай болгон ошондой только дин болуш керек еще баарыбыз достор баарыбыз бир туруп тургула бир туруп тургула э ошол рахмат силерге эч кимдин ошо проектиси эмеспиз эл деп жүрөбүз кудай буюрса баары жакшы болот просто бириккиле мындай өтө паниковать этпегиле паникадан эле өлөт адамчы могу өзүңөрдү карагыла азыр бир да врач даже капельница сайпер деп аялыма бир дагы эме таба албайм деп койгула бир дагы медсестра анан коронавирус болуп аткан
bir врач мистран таап келип сайдырып атабыз. Вообще неме жок, врач да жок, эч ким жок, бүттү, бүт бүт бар эмет калган. Жөн эле бийлик айтып атат, жөн эле дарылар жетет, складта дарылар бар, мындай бар, тигиндей бар, анан аптекада дары бар да, бүт бар, жок. Аптекада бүт келдик, короче. Эми бир жакадан баш бир жеңден кол кылып туралы достор. Барыңарга рахмат. Ушунун баарын бөлүштүрүп салгыла достор. Өзүңөрдөн зависит. Өзүңөр эле бөлүштүрүп, бөлүштүрүп, бөлүштүрүп подписываться эткиле достор. Жаңы эме го бул. А так эми баарыбызды Кудай сактасын. Баарыбызды Кудай сактасын. Эмне? Кудайдын эле колунда калып калдык, бүттү. Уже дары да жок, ИВЛ да жок. Могу каждый больницада каждый больницада орун бар экен, аны чоңдорго броньдоп коюшуптур. Азыр бир чоң жатса больницага, бир чоң, а уже коррупция болот. Бир чоң, а эмне чоңдорго орун бар, карапайым элдерге орун жокпу? Ушундай болуп атат достор, туурабы? Бүт чоңдорго броньдоп кылып коюптур. Могу мага көчө айтыпты, Акылбек Жапаров бир больницага 5 тууган сразу киргизип жатып койуптур. Акылбек Жапаров. Эмне эле бул чоңдордун туугандарына место бар, а жөнөкөй карапайымдарга место жок. Туурабы достор? Максат байке, баарыбыз жүрөбүз. Эми азыр коронавирус катуу кетип, мындай офисте мындай көп киши чогулбай элебиз да. Шайлоодо эч чогулуп эле. А, шайлоосу жок эле төңкөрүш керек дейт. Так, мейли достор, анда акырындан 5G боюнча оюм кандай дейт. Мен 5G'ны ушу изучать этип көрөнчү, буну специалисттер менен изучать этиш керек да. Мен эми ар кандай жазып атат. Бирөөлөр 5G деген эмени өрттөп атышат. Бирөөлөр эми Европада, бирөөлөр нормалдуу деп атат. Так что мейли достор, жакшы тургула, мом баарын поделиться кылып коюла, подписаться кылалачы достор. Азыр ушуну эле бат эле 50,000 подписчик кылып алабыз. 50,000 подписчик болсо бүттү уже. Эчтеке кыла албайт биз. Элбиз, бийлик элдики, только элдики болуш керек. Президенттик эмес, жогорку кеңештик эмес, өкмөттүк эмес, көрдүк аларда болгонун. Макул достор. Подписаться кылыла дагы бир жолу, поделиться кылып коюла. Бат эле давайте эмен подписчиктерди, могу досторду көбөйтүп салалычы. Рахмат достор силерге. Вообще кыргыз эл рахмат. Ушундай ойгондук, Кудай буюрса. Эми азыр эчтеке эме кылбайбыз, эчтеке мындай. Могу Матраимовду айткыла дегендер көп да, карачы атайын да ушу. Мен миллион жолу айттым Матраимовду. Миллион жолу айттым, атайын эле эмете беришет ушунту. Матраимовдон коркпойбуз деп айткам мен анда. Матраимовдун эмеси эмеспиз. Кудай буюрса, бар менен мындай сүйлөшөбүз. Бүт баарына спрос кылабыз. Коркпогула достор.